Аруке Санатбекова деген катталуучубуз, саламатсызбы, SEO продвижение боюнча айтып бере аласызбы дейт. Достор, SEO продвижение Wildberries'ке чыгып аткандагы товардын топко чыгышына түздөн-түз таасир эткен эң чоң факторлордун бирөөсү англисчеден алганда search engine optimization деген сөз, поисковикти оптимизациялоо деген сөз. Муну кандай түшүнүшү болот достор? Wildberries'те азыркы учурда кээ бир маалыматтарга таянсак 250 миңге жакын, кээ бир маалыматтарга таянсак 400 миңге жакын сатуучу бар, жана 1 миллиондон ашык бренд бар. Кээ бир сатуучулар бир канча брендтин астында иштешет, ошондуктан брендтердин саны 1 миллиондон ашты. Эми караңыздар. Миллиондон ашык бренд бар. Бул жерде триллион товар бар. И триллион товарларды Wildberries кимге көрсөтүш керек экендигин кантип билет? Булардын бардыгынын база данныктан биз товарыбыз жөнүндө кандай маалыматтарды киргизгендигибизге байланыштуу Wildberries'тин роботу түшүнөт. Бул товар эмне жана бул товарды кимге көрсөтсөм болот. Эң баштап ушуну түшүнүшүбүз керек достор. Wildberries'тер биздин продажалардан пайда көрөт. Wildberries биздин душманыбыз дагы эмес, биздин досубуз дагы эмес. Эгерде жакшы бизнесибиз болуп атса биздин досубуз, эгер жаман бизнесибиз болуп атса биздин душманыбыз деп түшүнсөңүздөр деле болот. Эми бул жерде жана just business деп коет го, бул бир гана бизнес достор. Эгерде чындыгында товарыңыздар жакшы болсо, SEO оптимизациясы жакшы болгон болсо, товарыңыздардын фотолору жакшы болсо, Wildberries жогору карап көтөрүп кете берет. Эгер жаман болсо түшүрүп кете берет деген сөз. Маселеге келе турган болсок достор, search engine optimization же болбосо поисковикте биздин товарларды оптимизация кылуу. Айталы. Сиздер рубашка сатып жатасыздар. Жана бул рубашкаңыздар белгилүү жаш категориясындагы белгилүү аялдарга же белгилүү кыздарга арналган рубашка. Wildberries каалайт сиздердин бул товарыңыздарды максимально жакшы түшүнсүн, жана муну максимально өзүнүн точно клиенттерине көрсөтсүн, чтобы ошол клиенттери муну максимально көп сатып алсын, и жыйынтыгында Wildberries өзү дагы акча тапсын. Анткени сиздердин саткан продажаңыздардан комиссия алып калат, туурабы? Ошондуктан SEO оптимизациянын эң маанилүү моменти сиздердин товар менен байланыштуу ключевой сөздөр бар эмеспи? Түздөн-түз сиздер менен товарыңыздар менен байланыштуу сөздөр. Мисалы, эгер ошол эле рубашканы сатып аткан болсоңуздар, рубашка для офиса, рубашка для девочек, рубашка для женщин, рубашка повседневка деген сыяктуу ключевой сөздөр менен бул товарыңыздар жөнүндө канчалык так маалыматтарды берсеңиздер, Wildberries деген ошол маалыматтарга таянып, бул товарды мен кимге көрсөтүшүм керек экендигин түшүнөт. Дагы бир маселе достор, SEO оптимизацияны эгерде кааласаңыздар, эгерде товарыңыздарды дагы да көбүрөөк сатылышын кааласаңыздар, 3000-4000 рубльдан качпай эле бул ишти атай кылгандар бар. Ошолорго бергениңиздер жакшыраак, анткени алардын атай өздөрүнө жараша программалары бар. Бул программалардын жардамы менен сиздердин сатып аткан товарыңыздар Wildberries'тин базасында эң көп кайсыл ключевой сөздөр менен изделип жатат, жана бул сөздөрдүн эң көп колдонгондон эң аз колдонгонуна жараша өзүнүн тизмесин берет. Ошол сөздөрдү өзүңүздөрдүн товардын описаниясында, акыркы учурлар комментарийде болбой калды, бирок допустим комментарийинде жана башка товар жөнүндө бериле турган маалыматтарда берсеңиздер, ошончолук Wildberries'тин роботу сиздердин товарыңыздарды жакшыраак түшүнөт деген сөз. SEO оптимизация жөнүндө более-менее маалымат алыш үчүн достор, уч кайдан болсо да маалымат алыш үчүн мындай карап көрсөк болот. Айталы, ошол эле Яндекс WordStat деген кызматы бар достор. Яндекс WordStat деген кызматы бар. Яндекс сайтын барыбыз билебиз достор. Ушул сайттын именно сөздөрдүн бир айда же белгилүү периоддо канчалык көп колдонгондугу жөнүндө маалымат берген сайты. Бул жерден карасак, мисалы, рубашка дейли да. Рубашка для девочек. Же баштап жөн эле рубашка деп көрөлү. Рубашка дей турган болсок, мисалы достор, караңыздар. Рубашка деген сөздү акыркы бир айдын ичинде displays per month. Бир айдын ичинде 1 897 913 адам издептир. Рубашка деп издептир.
рубашка деп киргениңиздерде сіздерге бул жакта сіздерге деген рубашка менен байланыштуу башка сөздөрдү да берет. Айталы, рубашка мужская деп 349 000 жолу, купить рубашку деп 232 000 жолу издешиптир, рубашка женская деп 228 000 жолу издешиптир. Таң калыштуусу рубашка мужская деп 349 000 жолу, аялдардыкынан дагы көбүрөөк изделиптир. Бул сөздөрдүн ичине кире турган болсоңуздар достор, бул жакта мисалы твое, одежда дагы эмне бар? Бул жерде в принципе башка рубашка менен байланыштуу сөз жок экен. Мисалы караңыздар, платье, рубашка, балким сиздердин табарыңыздар платье, рубашка менен да байланыштуу болушу мүмкүн. Плюс бул жерде дагы эске ала турган нерсе достор, высокочастотный, анан кийин среднечастотный, анан кийин малочастотный деп ключевой сөздөр дагы үчкө бөлүнөт. Мисалы, высокочастотный дегенде рубашка деген сөз да, айталы, рубашка деген сөздү элдин баары колдонот. Ал жерде конкуренция аябай жогору. Рубашка деген сөз менен wildberries топко чыгыш аябай кыйын болушу мүмкүн. Бирок платье, рубашка деген сөз 96 000 жолу изделип турган. Бул жерде конкуренция азыраак. Соответственно, ушул ключевой сөз менен топко чыгышыңыздар жеңилирээк болушу мүмкүн. Иш кылып, wildberriesке чыгып атканда достор, wildberriesке чыгып атканда SEO оптимизацияны көз жазылымда калтырбаш керек. Албетте, бир гана SEO оптимизация кылдым, калганынын кереги жок дегенден алыс болуш керек. Бирок SEO оптимизацияны сөздөрдү эске алыш керек.